Нормандия, да, Гитлер я каршы ордуларынын тушырувынын 75 ялыгы. Буйок Британиянын Женеби ялысында Портсмут шаарында хатыра мерасимы кечирилди. Айны бу шаардан итифакдаш ордуларынын жөнөлүүсү башланды. Мерасимге Америка Бирлешкен Девлетлери президенти Дональд Трамп, Буйок Британия королечасы Елизавета II, Канада баш назира Джастин Трюдо, Франкистан президенти Эммануэль Макрон ве 300 ветеран келди. 1944 сенеси Юнун алтасында 156 аскер Франкистанын Шимали ялысына, Гитлернин Алманиясына каршы операция башламак үчүн чыкты. Бу тарихта эн балабан арби кара операциясы. Унун ярдымы эле Европа азат этилди ве 2-жи жаан жаңкы сонуна келди.